Ассаламу алейкум, арыбаңыздар, достор! Биз Каракол шаарында, Дөөлөсбай көчөсү 28Б дарегинин маңдайында жайгашкан, сиздер көптөн бери сураган ат жабдыктар дүкөнүнө келдик, достор. Кимдер улакка кызыкса, атка кызыкса, кимге эмне керек болсо, мына ушул контейнерге келсеңер, мына биякта 40 тонналык контейнер. Сиздерге каалаган түрлөрү бар, эмне керек болсо, ат жабдыктардын башынан аягына чейин бар. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, достор, мына улак ойночулардын баш кийимдери, мына улакчылардын формасы, достор, мынакей шымы, жакында өтүктөр да келет экен улак ойногонго, достор. Мына биякта ээрлер, ээрдин түрлөрү. Бияка силер ээрлердин өзүңөр каалагандай да буйрутма кылып берип жасатсаңар болот. Мына биякта көрдүңөр товардын көптүгүн, каалаган нерселериңер бар. Ал эми бааларын келип же болбосо телефон аркылуу чалып билип алыңыздар. Бул просто ушунча ассортименттин баасын айтканга азыр аябай көп убакыт кетип калат. Мен силерге кыска нуска эле ат жабдыктар бар экенин, кайсыл жерде экенин көрсөтүп берем, телефон номерин жазып берем, достор. Ошол жерге кайрылып келип, жакшынакай соода кылсаңыздар болот. Мына өткөндө мага белек кылып берген авто ээрлер биякта да бар, өзүңүздөр көргөндөй, достор. Мынакей, бияктан келип буйрутма кылып алсаңыздар болот. Негизи эле мына атка эмне тиешеси болсо, ат жабдыктарынын жалпы түрлөрү бар. Азыр мына биякта да могул ат жабуулар боюнча дагы акциялар болуп, 1800дөн беришет экен, достор. Дагы келип соодалашсаңар, каалаган нерсеңерди ала аласыңар. Мынакей, сапаттары жакшы экен. Өзүңүздөр келгенде деле көрүп байкайсыздар. Мынакей, чыныгы булгарыдан жасалган. Эми муну кыргыздын жигиттери эле түшүнөт, аттын үстүндө жүргөн. Ошол себептен, достор, келиңиздер. Мен описанияга номерин, дарегин толук жазып коем. Ошол жерге татынакай кайрылып, кимге эмне керек экенин, бааларын кеңири маалымат алып алсаңыздар болот. Дагы бир жолу эскертип кетсем, бул контейнер Каракол шаарынын Дөөлөсбай көчөсүндө. Болжол менен айтканда, Кравцова менен өйдө келесиңер, Телмандан өйдө келип туруп, Дөөлөсбайдан оңго кирип, солго буруп, кайра оңго бурсаңыздар, табасыңар. Кыскасы, номерге байланышасыңар, жалпысын өздөрү түшүндүрүп берет. Баарыңарга рахмат.